Шундай жашынакай сенсация аттуу борборунун окуучусу дагы бизге азыр конокко келген конструктор, модельер Өмүрбекова Керес. Саламатсызбы Керес, кутман тутаңыз менен. Бирге болсун. Ден соолук жакшы. Бардай жакшы, өзүңүздүкү? Албетте жакшы. Сиздики да сан, сеникичи. Жакшы. Сиз бүтүп калдыңызбы окууну борборда? Жок, мен биринчи айым бүттү, экинчи айга өтүп жатамын. Биринчи эле айда эмнелерден баштадыңыздар? Биринчи айда мен көптөгөн ийгиликке жетиштим деп ойлоймун. Бир айдын ичинде мен ушундай кийимдерди тиге алам деп эч ойлогон да эмесмин, кыялданган да эмесмин да. Мен ушул сенсави аркылуу эжелери өзүнүн кызматын жакшы аткарган, өзүнүн ишин сүйгөн эжелер аркылуу ушул деңгээлге жетип, өзүңөр көрүп тургандай эле бул кийимдерди тиккенге жетиштим. Дагы мындан да башка көп эмгектерим бар. Айтып калдыңыз, андай кийимдерди барып көрүп, кармалап көрөлү. Албетте. Ниязбы эми кийип көрө албайт, бирок мен кийип көрөм. Бул жакта жалаң эле айымдардыкы окшойт, э? Жалаң эле айымдардыкы экен. Мен жакыныраак турайын. Келиңиз, эмнеден баштайлы? Сиз негизи эле ушул борборго келерге чейин кандайдыр бир шыгыңыз бар экендигин билсеңиз керек сөзсүз. Анан ошодон улам бардыңыз да, э? Мындай илгеритен бери эле кыргыздын кыздары деген ата энелери бар, биздин чоң энелерибиз ууз болуп көп нерселерди билишкен да. Анан мен ойлодум да, биз чоңойгон сайын андай нерселерди билбей баратырбыз да, көбүнчө кыргыздын кыздары деп. Анан мен деген өзүм кыргыздын кызы болсом, өзүм тиккенди билсем, талантым болсо эмнеге тиге албайм деген ой келди да. Эмне үчүн мен анан ошондо мен башында бул окуу жайга келерден мурун көп издедим да. Анткени мен Манас университетинде студенткамын. Ал жакта келсеңиз, ал жерде болсо эми теология факультетинде окуймун. Ал жерден менден өзүм башкача адамдардын да кийимдерине карап дагы бул чечимге келдим да. Анткени базарга барып кийим алайын десең баардык кийимдер окшош да. Окшош. Анан мен өзүм эмне үчүн баардык эле адамдарга окшошуп эле кийине беришим керек деген ойлор келди. Анан өзүм тиккен. Өзүңүз башкача өзгөчө чыгаралы, көрсөтөлү, анан ошолорго комментарий берели. Албетте. Чапан экен бул. Нияз мырза уруксат болсо кийгизип койсоңуз, э? Келиңиз, мен кийгизейин. Ооба. Кыздарга ушундай. Чапан. Бул чапан. Эң сонун кездемеден тигилип бир. Ой-ой. Муну эң биринчисинде мындай тигиштен башында карап туралы, келиңиз. Башында тигиш оор болот, бирок көнүп кетесиң да, өзүң кааласаң эле. Адам кааласа баардык нерсе жетет да. Анан мына буларды өзү шырып, толкун жайдын көзөмөлүндө жасаганбыз. Мисалы үчүн бул гүлдөрдү деле жөн эле жасап койгонбуз, кийизден алып эле. Бирок буга дагы көптөгөн изделияларды кошсоңуз болот. Жашынакай мынакей тыккан тигиш үчүн эмнени билиш керек? Себеби дегенде мен мисалы айым болгону менен, бирок мен деген бир жолу атамдын носкисин тигип тигип айпагын тигенде атам сага үч деген да. Азыркыга чейин андайга жакын эмесмин да. Мисалы мага үйрөтүп кетсеңиз ошол тууралуу. Мисалы үчүн аял заты деген ар түрдүү ойлонобуз да, бир секунданын ичинде эркектер аранда көп түрдүү ойлонуп, бир мисалы үчүн бир чечим чечерде да көп нерсени ойлонобуз да. Ошондуктан бул жерде өзүбүздү ойлонобуз, э? Көп кырды ойлонобуз. Силер баягы оңой нерсени деле татаал кылып ойлоно бересиңер. Анан биз ошонубузду эметпешибиз, ошондой ойлонбошубуз керек да. Мындай түз бир гана ушул нерсени тигип жатканда мындай колуңарды түз кармап, анан мен тиге алам деп өзүңүзгө да ишениңиз да. Өзүңө ишенип туруп анан тигип башташ керек, э? Ушул чапанды канча убакытта тиктиңиз? Бул чапанды бир жуманын ичинде тигилди. Мен айланып турайын да. Бир жума бул окуучу үчүн эң бир жакшы рекорд деп ойлойм. Себеби дегенде сиз эмиден эле баштап атсаңыз жакшы азаматсыз. Негизи эле кичинекей кезиңизде баягы баардыгыбыз эле курчактардан башталат го, курчактарга көйнөктейп, ошондо болду беле сиздики же эң биринчи баягы тиккен нерсеңиз? Эң биринчи тиккен нерсе мен сайма саябам да, платочка жасагам да. Анткени апам деген эрте келген турналарды жакшы көрчү да. Анан ошондо Мырзагүл менен Султанмурат деген Султанмуратка Мырзагүл платочка берет го. Ошол история, ошол окуясын айтып бергенде, сайма сайып бергенде мен аябай таасирленгенмин да. Анан ошондо сиз кайсы Султанмуратка бердиңиз эле ошол кызарчыны? Султанмураттын таалыга элек үйдө эле турат. Таап калсаңыз бересиз, э? Бул канча турат? Мен жасаган иштеримди баалай албаймын азырынча. Анда акырын бул жакка алып коюп кетиңиз. Келиңиз. Эмне көйнөк, каяка кийилет? Бул белдемче деп коюшат. Бул деген мындай белдемчи дегенде биз мурда мисалы үчүн муну сиз мындай деле кийип алсаңыз болот.
Мына шымдар менен кийсеңиз болот. Негизи бул көйнөк ылайыкташтырылып келген да. Бул көйнөктүн үстүнөн. Мындайча айтканда артист көйнөк экен деп койбойбу? Азыр көптөгөн урчулар, артисттер ушундай кийип калышат эмеспи? Жакшы. Бул ну деген эмнеден жасайсыздар? Себеби дегенде карабайсызбы? Бул жыртылып кете тургандай эле сезилип атат мен үчүн мисалы. Негизи бул материал да, өзү ушундай материал сатылат. Бул материалга мисалы муну даяр эле алып жасаганбыз да. Мындай материалды деле Мадинадан таба аласыз. Бирок бул деген эме да сапаты жакшы материалдардын бири. Үтүк менен бастырабыз. Үтүк менен бастырып коебуз. А биринчи муну шүрүп коебуз. Ай-айка. Жакшы, кийинкини көрөлү. Бул негизи мен мангону жакшы көрөм да, мангонун кийимдеринчи анан ошол жерден алынганда бул көйнөк негизичи. Сиз буну алдыңыз ал жактан? Ал жерден алган болчумун, бул мангонун көйнөктөрүнүн бири. Бирок алган эмесмин, мен ошолорго окшоштуруп тиккенбиз да. Тиккенсиң, жакшы. Формасын алгансың? Формасын алганмын да. Лекала деп атат. Бул жерде биз да лекалаларды чиген үйрөнөбүз да. Ошол лекалалар аркылуу ошол мангонун лекаласы да негизи бул. Сонун көйнөк экен. Жайкы. Кийип көрөсүңби жатып? Кийип көрмөдүм, бирок мүмкүнчүлүк жок болуп атпайбы? Сен билесиң да мен кийип көрө беремин. Кийинки көйнөк. Кийинки бул юбка. Жөнөкөй дагы эмес. Мен башында мындай юбкаларды тигиш оор деп ойлочумун да. Анан ушул Сенсайга келгенден баштап мен юбка дагы бардык кийим тигүү оңой экенин билдим да. Анткени Сенсайда мисалы үчүн оңой оор нерсени да жеңил кылса үйрөтүп коет экен да. Анан убактыңды дагы туура бөлүп бере алат экен. Мисалы үчүн мен мурда убактымды кантип жеткизем, ушул жерге кантип ушундай нерселерди кантип окуп алам деп ойлочумун да. Анан бирок Сенсай ушундай шарт түзүп бере алат экен да, сен өзүңдүн бош убактыңда бош учуруңда барып окуй алат экенсиң. Канча айдын ичинде үйрөнөсүздөр? Мисалы толугу 3 айдын ичинде, 2 айдын ичинде сертификат берет, 3 айдын ичинде диплом берет да. Жакшы, ким устатыңыз болуп атат? Толкун Эжей да. Толкун Эже, браво. Браво, браво. Ошол эле мисалы бүттүңүз окуунучу, анан кийин сөзсүз түрдө ошондой окууларга барганда борборлорго баардык эле окуучулар сурайт да, сиздер мага жумуш бересиздерби депчи. Бирок барьер деген адамдан өзүнөн да булчу канчалык алып кетсе ошол жумушту, канчалык талантын көрсөтө алса, далилдей алса, анан кийин сиздерге дагы жумуш сунушташса керек. Кээ бир немелер менен байланышыпчы. Бизде деген 3 айдан кийин сынак беребиз. Бизде кадимкидей эле окуучулар катары эле сынак беребиз. Бизде ошол сынактан өтүшүбүз керек. Бизде өзүбүздүн аракетибизди көргөзүп, эмгектерибизди көргөзсөк, биз татыктуу болсок, бизди албетте жумушка орноштуруп берет. Бул жерде жумушу бар, жумушка бизди жумуштарга сунуштай алышат. Жакшы, демек сиз менен байланышым керек экен. Себеби дегенде мен күнүгө эфирге ар кандай түрлүү кийип чыгышым керек. Кийимим калбай баратат дебейинби? Демек сизге бар. Албетте, сизди күтөбүз. Мен үчүн да аябай сыймык болот силерге кийим тигип бериш. Анда барбасың? Албетте. Жакшы экен, анда анан эфирден кийин сүйлөшөбүз. Сизге рахмат келип бергениңизге. Ар дайым ушундай жакшы жакшы кол өнөрчүлүгүңүздү өркүндөтүп, кыргыз элин кийиндирип жүрө бериңиз. Рахмат. Ар дайым ушундай жайдары болуп жүрүңүз. Чоң рахмат, мен да сүйлөп кетсем болобу? Ушул эле жылы Сенсайынын тушоо тою кесилди жана мен Сенсайга деген көптөгөн ийгиликтерди каалаймын. Көптөгөн ийгиликтерди багындыра берсин жана урматтуу телекөрүүчүлөр, силердин баардыгыңарга ийгилик. Ушул 5-каналдын жамаатына силерге да рахмат. Эртең мененки адамдардын маанайын көтөрүп, аларга жакшы күнүн улантуусуна жардам берип жатасыңар. Мен да силердин каналыңар телевизордон көргөндө аябай мындай күтүп, сүйүнүп көрөбүз да. Анткени айылда жүргөндө бизде 5 эле канал тарчы да. Анан кийин деле башка каналдар кошкондон кийин бирок 5 эле каналды көрө бердик да. Рахмат, келип туруңуз. Жаныңызга отуруп деле алып барсаңыз болот экен дебейинби? Рахмат сизге. Керес азаматсыз. Да ушундан жазбаңыз. Жазбаңыз ага. Рахмат. Ийгиликтер баштасын.